Бүгүн Бишкек шаардык кеңешинде жаңы көпчүлүк коалиция түзүлдү. Ага КСДП, Өнүгүү Прогресс, Республика Атажурт, Мекеним Кыргызстан фракциялары кирди. Бул тууралуу шаардык кеңештин депутаты Канат Музуралиев маалымдады. Айтымына караганда Кыргызстан фракциясы оппозицияда калды. Белгилей кетсек, кечээ КСДП, Өнүгүү Прогресс жана Мекеним Кыргызстан фракциялары көпчүлүк коалициядан чыкканына байланыштуу шаардык кеңештеги альянс тараган. Башкаруучу коалициянын төрагалыгына Жумабек Салымбеков шайланды. Мындан тышкары шаардык кеңештин депутаттары бүгүн жаңы төраганы шайлашат. Көпчүлүк коалиция төрагалыкка КСДП фракциясынан Жанбек Абировдун талапкерлигин сунуштады. Ал эми Кыргызстан фракциясы көрсөткөн талапкер Куанычбек Кангантиев бүгүнкү жыйында талапкерлигин алып салганын маалымдады. ТЭЦ чуусу боюнча камалган экс-премьер-министр Жантөрө Сатыбалдиев улуттук кардиология борборуна которулду. Бул тууралуу УКМКнын төрагасы Идрис Кадыркулов парламентте билдирди. Сатыбалдиев дүйшөмбүдөн бери дарыгерлердин текшерүүсүнөн өтүүдө. Дүйшөмбү күнү улуттук кардиология борборуна жаткырылды. Андан Акыйкатчы институтунун өкүлдөрү кабар алып турат. Кээде өзүм да кирип турам, деди Кадыркулов. Буга чейин УКМК абакта жаткан Жантөрө Сатыбалдиевди ооруканага чыгаруудан баш тарткан эле. Акыйкатчы институту да анын ден соолугуна тынчсызданып, дарыгерлердин кароосунан өтүүсү керектигин эскертип келген. Сатыбалдиев 18 июнда ТЭЦ-ти модернизациялоодогу коррупция фактысы боюнча шектүү катары кармалып, УКМКнын тергөө абагына киргизилген. 8 августта камакта калуу мөөнөтү 2 айга узартылган. Ысык Көл облусунун Каракол шаарынын мэри Данияр Арпачиев кызматтан кетти. Аны кызматтан алуу боюнча тийиштүү жарлыкка өкмөт башчы Абылгазиев кол койду. Арпачиев кызматтан өз ыктыяры менен кетүү боюнча арыз жазганы айтылууда. Ал Караколдун мэрлигине 2016 жылы май айында шайланган. Буга чейин шаардык кеңеш мэрге ишеним көрсөтпөө боюнча премьер-министрге 2 ирет кайрылган. Бирок өкмөт башчы Арпачиевдин жакшы иштеп жатканын айтып, ишеним көрсөтпөөнү токтото турууну суранган жай бар. Арпачиев азырынча эс алып, ден соолугун чыңдап, анан ишмердигин уланта турганын билдирген.